Саламатсыздар, урматтуу коллегалар, урматтуу Масал Маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Биринчиден бүгүнкү жыйынга, пресс-жыйынга келгениңиздерге ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалына карата сиздердин тынчсызданууңуздар, Супринфо гезитине карата жасалып аткан маалыматтарды мамлекеттик органдардын жоруктарын чагылдыруу аракетиңиздерде абдан көрүнүп турат. Биз сиздердин колдоону көрүп атабыз, алдынан ыраазычылык билдиребиз. Анан бүгүнкү пресс жыйындын негизги маселесине келсек, мен кыскача дайындап алдым эле, уруксат этсеңиздер окуп берсем, сөзүм толук болсун үчүн. Акыркы күндөрү мамлекеттик органдар тарабынан, тактап айтканда экономикалык кылмыштар менен күрөшүү мамлекеттик кызматы жана салык кызматы тарабынан Суперинфо гезитине жөнү жок, аягы жок текшерүү аркылуу кысым көрсөтүлүүдө. КСБР тапкан шылтоону жөндүү деп атоого деги эле ооз барбайт. Анткени үстүбүздө жылдын 30-январында Финполго Т. Насукулов аттуу жаран арыз жазат. Ал жаран арызын менен тааныша элек болчумун. Кечээ мен Финполго суракка кирип чыктым, ал жерде арыз менен тааныштырышты. Кыскача мааниси мындай экен: мен Насукуловду көп жылдардан бери Шамбала деген гезитти окуйм дейт. Ал гезит ММК-ларды колдоо борбору коомдук фондунун типографиясында басыларын билдим. Ал типографиянын сайтында анда басылган гезиттер тууралуу маалымат бар экен дейт. Ал сайтта көрсөтүлгөн Шамбала гезитинин тиражы газета өзү көрсөткөн тираж менен туура келбейт. Ушундай эле көрүнүш Пирамида Плюс гезитинде бар экен. Ошону текшергиле деп ал Финполго арыз жазган. Көрүнүп тургандай ММК-ларды колдоо борборунун үстүнөн Финполго келип түшкөн арызда Суперинфо тууралуу бир дагы ооз сөз жок. Бирок негедир Финпол менен салык кызматы бул арыздын шыктоосу менен Суперинфого кысым көрсөтүүнү баштады. Бул бизди таң калтырып аткан, ошол эле маалда кескин нааразы болуп аткан биринчи көрүнүш, бир көрүнүш. Эми негизгисине келсек, арыздын жазылышына шылтоо болгон ошол сайттагы маалыматтар, типографиянын сайтындагы маалыматтар 2012-жылы жазылып, ошондон бери жаңылана элек, бүгүнкү күндө маанисин жоготкон эски маалымат. Анда Суперинфонун нускасы 90 000-100 000 тегерегинде деп көрсөтүлөт. Суперинфонун башкы редактору Борул Исмаилова деп айтылат. Ал эми байланыш телефону 47-43-43 деп көрсөтүлөт. Өзүңүздөр билгендей, бул номер Сапаткомго тиешелүү, а Сапатком иштебей компания катары жабылып калганына канча жыл болду да, баарыбыз кабардарбыз. Ошондой эле Суперинфонун нускасы 100 000 болгон, 122 000 болгон. Бул маалыматтарды биз эч качан окурмандан дагы, салык кызматынан дагы деги эле жашырган эмеспиз. Биз ар бир газетанын нускасын бир даанасынан бери газетада ачык, так, дайыма көрсөтүп келебиз. Ошондой эле сайтта көрсөтүлгөн башкы редактор Борул Исмаилова бизден 2013-жылы кызматтан кеткен. Ошончолук эскирген маалыматты Финпол бүгүн кармап алып, бизде мындай типография менен типографиянын сайтында көрсөтүлгөн маалымат менен буларда аябай чоң айырмачылык бар деп, анан ошондон бир мындай төө жасагысы келип атат да. Насыковдун арызынан улам үстүбүздөгү жылдын февраль айында ММК-ларды колдоо борбору фондуна салык кызматы текшерүүгө келди. Бул текшерүүнүн чегинде салык кызматынын инспектору 2019-жылдын 11-февралында биздин редакцияга тосмо текшерүү менен келди. Бул тосмо текшерүүнүн жыйынтыгында типография менен газетанын ортосунда эч кандай бухгалтердик бир мындай айырмачылыктар жок экени такталып, тийиштүү актыларга кол коюлуп, салык инспектору ошондой документтерди түзүп кетти. Салык кызматы мына ушул тосмо текшерүүсүнөн кийин деле Финпол Суперинфону кысымга алуусун токтоткон жок. Кайрадан салык кызматын текшерүүгө жиберди, эми редакцияга. Суперинфо газетасы салык мыйзамдарын сактоо боюнча пландык текшерүүлөрдөн такай өз убагында өтүп келет. Акыркы пландык текшерүү 4 ай мурун 2018-жылдын 30-сентябрында өткөн. Андан соң жогоруда мен айтып өткөн типография аркылуу тосмо текшерүүдөн дагы өттү. Буга карабай Финполдун ага инспектору Жунусов
26 февральда Суперинфонун салык кызматы 2016 жылдан берки текшерип, ишмердүүлүгүн текшерсин деп токтом чыгарып атат. Жунусов ошол эле токтомун эртеси күнү дагы экинчи вариантта чыгарат. Эми 2013 жылдан баштап текшерсин деп. Биздин колубузда салык кызматынын 2013 жылдан берки 1-2-3-4 анан мен силерге тарап бере алам 4 пландык текшерүүсү, тосмо текшерүүлөрүнүн актылары бар. Биз азыр Финтол айтып аткандай текшерүүлөрдөн качып же бир документтерге качкан компания эмеспиз. Биз дайыма пландык да тосмо да текшерүүлөрдөн өтүп келе жатабыз. Финпол 15 мартта ЖМКларга Суперинфо текшерүү үчүн документтерди бербей жатат деп реалдуулукка туура келбеген маалыматты таратты. Өзүңүздөр көрүп тургандай бул туура эмес маалымат. Суперинфо дайыма салык кызматынын тийиштүү текшерүүлөрүнөн өтүп келатат. Эми Финполдун сурагына келсек. КСБПТИН инспектору чыгарган токтомунда Суперинфону жоруктар боюнча кодекстин 113 беренеси менен айыптагысы келип атат. Ал беринен айып жазасында бир учур биздин өзгөчө көңүлүбүздү буруп турат азыр. Эгер айып далилденсе, анда белгилүү бир кызмат орундарын ээлөөгө же белгилүү бир ишмердүүлүктү жүргүзүү укугунан ажыратылат деп турат айып жазасы. Кесте жабуу деген. Мына ушул жерден да суроо чыгат. Финполдун максаты, Финпол аркылуу бийликтин максаты Суперинфого ишмердүүлүк жүргүзүүгө тыюу салуу болгон. Негизги максат ушулбу деген суроо чыгып атат азыр.